بسم الله الرحمن الرحيم. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу Кадымжай жаңылыктар YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу меймандар. Мен азыр бир көйгөйлүү маселе, өзүмдүн оюмдан көргөнүмдү далилдеш максатында ушул мусорго ташталуучу жерден видео тартайын деп атам. Мына Кадамжай Ак суу Көк суу комплекси арты жагы. Эми ушул жерде бир ажаткана бар. Зарыл болгон учурда ушул жерге келебиз. Эми бул эмне акмак болуп ажаткананы, мусорду тартып атат десеңиздер, мен башка нерсеге күбө болдум азыр кирбей туруп. Мынакей бул жер эми эч ким көрбөгөндүгү үчүн бизде таштанды болуп жаткан учуру. Ташиев жаман, Садыр Жапаров жаман, кымбатчылык, бийлик ушундай карабай атат дейсиңер. Жок, айланайындар, бизде токчулук, токчулукка шокчулук деген нерсени көрдүм. Мынакей ажаткана ичине кирбейм, кечиресиздер. Мынакей токчулукту мына жерден билгиле. Мынакей нанды карагыла. Бул нанбы, пиццабы, эмне, билбейм. Мынакей пиццанын наны экен. Муну ит көтөрүп келген эмес да. Мына ажатканага мына нанды таштап атат. Пиццаны таштап атат. Ошол пицца жакпаган болсо, айнып калган болсо, ээсине кайтарып бербейсиңерби? Же мындай чекерак, бул убал болуп аткан жокпу? Ушунун кордугун көрүп атабыз. Ошон үчүн мынакей кыштын февралда ызгаардуу кыш боло турган убалда жамгыр жаап атат, берекенин жоктугу. Акмактар, ушундай кылсаңар эч качан береке болбойт. Жакшы ичиге таштабаптыр. Ушуну жеп бүткөндөн кийин ошол Алла Тааланын өкүмү менен ичиңерден чыгарат ушул ажатканага. Көзүңөрдү ачып койгула Кадамжайдан. Ким таштаган болсо, өзүңөр келип жыйынтыгын чыгарып алгыла. Мынакей ушул жерге койсоңор ит жейт. Эч болгондо ит жейт го. Эч болгондо чымчыктар жеп кетет. Аман эле болгула, аман эле болгула. Асылганыбыз чоңдогу бийликтер, өзүбүздүн пейилибизден бардык нерсе. Пейилибизге жараша болуп атат. Көзүңөр ачып алгыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.